2-3 saatin içinde bitirip Narын облусунун аймагында жыл башынан бери 2 миллиард 891 миллион сомдук өнөр жай продукциясы өндүрүлүп, өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 306 миллион сомго көбөйгөн. Чапан жана орто бизнести колдоо максатында жалпы 216 ишкерге 191 миллион 685 бүтүн 13 миллион сомго пайызсыз субсидиялар берилди. Облустун дыйканчылык багытында дагы айтууга арзырлык иштер көп. Жалпы пайдаланылбаган жер аянттары өткөн жылдагыдан 575 гектарга кыскарган. Оруп жыйноо иштеринин жыйынтыгы менен дан эгиндеринин ар гектарынан 20.5 центнерден түшүм алынды. 88 200 тонна картошка жыйналды. 45 849 гектар жер айдалып, өткөн жылдагыдан 2242 гектар жер көп айдалды. Салыктар жана башка жыйындарды чогултууда кемчиликтер болгондугу белгиленди. Республикалык бюджеттин киреше бөлүгүнүн план тапшырмасы Нарын районунда гана аткарылып, калган райондордо жана Нарын шаарында аткарылган эмес. Салык чогултуучулар жагдайды түшүндүрүштү. Бизде 103 салык төлөсү бар, эндесин катталганбыз. 103 мы? 103. Мунун үстүнөн Көйгөйлөр облустун билим берүү тармагында дагы бар. Буга чейин бир нече ирет маалымдалгандай билим көрсөткүчү төмөндөп барат. Облус башчысы бул багытта агартуучулардын аракеттери кандай болуп жаткандыгына кызыкты. Ар мектептен кыргыз тилинен мугалимдер жалпы 290 мугалимди жактан салып мектептерин окуткан атабыз. Бирсе ошол даярдасак мугалим принципа жоголатсак анан кийин Orta önce zaten tek kezite istiyor. Anlıyız mı? Sağolun Üniversitesi nokta askerine al bizim de sunuşum. Yani benim sunuşum da olan. Sizin sunuşum senin ne de? Bu açayım. Biz de makul aşkatağız. Her bir mektepke kuracak da beden kuracak açıp. Şu ortada da önce beden kuracak da öyle de anlaşılıyor. Yok, bu açayım ne yani? Anda kuracak da tutuşturmadınız. Kaç yıl olmuş dediniz? 2014 yılında. 10 yıl, 9 yıl. Şu an için bir de kuruca kuşturmadınız be. Bu açık bir yaralı yok. İki yol aylıktı götürüp verdik, ikisi. 3 сааттан ашык убакытка созулган коллегиянын отуруму Дубан башчысы Алтынбек Эргешевтин мамлекет тарабынан жасалып жаткан арбын иштер туурасындагы маалыматтар менен жыйынтыкталды. Облус башчысы өз сөзүндө кыска убакытта 2 эсеге өскөн мамлекеттин бюджети, мамлекет тарабынан ирригация, курулуш, жол, энергетика тармактарында жүрүп жаткан масштабдуу жумуштар туурасында кенен айтып берди. 2022 жылы мамлекеттин бюджети 247.8 миллиард сомдон 442.7 milyar somga jetti. Цифраларга biraz көңүл буруп койсоңуздар. Башкача айтканда, кыска аралыкта 2 эсеге өстү. Ушул жылдын соңуна чейин прогноз боюнча пландан 503.4 миллиард сом ашырылып, божомолдуу 552 миллиард сомго чыгуусу күтүлүп атат. Облустун социалдык экономикалык абалын көтөрүү максатында республика боюнча биринчилерден болуп, Нарын облусунда пилоттук режимде административдик аймактык реформа жүргүзүлгөн. Натыйжада 63 айыл өкмөт ирилештирилип, 27 айыл өкмөт түзүлдү. Реформанын эсебинен айлык акы фондунан жана башка чыгашалардан үнөмдөлгөн акча каражаты 113 миллион 619 миң сомду түзгөн. 9 ай ичинде Нарын облусуна 23 миллион долларлык түз инвестиция тартылган. Облустун потенциалына ылайык жалпы кубаттуулугуна 100 мегаваттык куланак кеси курулуп атат. Куланак 2 деген дагы потенциалыбыз бар, ал жерде 65 мегаваттык потенциал турат. Эл аралык кызматташуу чөйрөсүндө Түштүк Корея Республикасынан Инже округунан келген инвесторлорго кичи кестерди куруу үчүн Кочкордон жерлер аныкталып, техникалык негиздөө иштери аяктап баштоо алдында турат. Кытай Эл Республикасынын колдоосу менен Торугарт өткөрүү пунктун модернизациялоого даярдыктар жүрүүдө. 9 ай ичинде облус аймагына келген туристтердин саны өсүп, алардан түшкөн каражат өткөн жылга салыштырмалуу 5 эсеге же болбосо 9 миллион сомдон 49 миллион сомго көбөйгөн.
Мына ушундай ийгиликтер жана кемчиликтер дагы белгиленген облустун 9 ай ичиндеги ишинен жыйынтыгын чыгаруунун соңу иште артыкчылыктарын көрсөтө алган кызматкерлерди сыйлоо менен соңуна чыкты. Лариса Калдыбаева, Бексултан Жолдошбеков, Нарын шаары.